Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Бүгүн документи менен, мындай айтканда, паспорту менен бир жакшы сындуу ат чыгып атат, туугандар. Азыр жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча каналга каттала электер катталып, лайктан басып, жакшылап колдоп туруңуздар. Анда эмесе, документи кана, досум? Чөнтөктөбү? Документин алып келчи, документин көрсөтүп, түсүн өңүнө коюп туруп, анан кийин маалыматын берели. Кайсы жылда туулган ат бул? 2021 жылы. Машалла, алып келчи, досум. 2021, 30. Породалары кандай экен, сен окуп? Орловский рысак. Сазаган. Орловский рысак. Баракта, досум. Бул баракта экен, кийинкилери. Ошол документин алып атканда жасатып алгам да. А, болду. Са өзүң өткүзгөнсүңбү ошондо? Ооба, кандай хозяин. Машина сыяктуу болгонбу, кандай? Хозяиндан ошо документин Болду. паспорттары барбы десем, өзү ушуну жазып берген да. Болду, ал муну неме кылып коет экенбиз анда. Так, 2022деги кулун. Ошондо 4 жаш болуп калабы, а? 4 жашка өтүп атабы? Болуп калабы? 22де болсо, азыр 26, 4 жаш болот экен да, машалла, мынакей. Ош, досум, мунун маалыматын жакшы кылып бербесек болбойт экен, өтө кеңири кылыпчы. Бул ошол жактан алгам, ошо 2023 алгам. Октябрь айында. Ошондо ушул жерге алып келип, андан бери 3 жыл үйдө болду. Былтыр курукта турду. Өзүң минип карадың? Жок, атам минип карады. Мен былтыр августта келип, быйыл кышы менен өзүм миндим. Улакка салынганбы бул, досум? Могу быйылкы улакта неме, Кара Жарада чоң улак болгондо, ошол жерге алып барып салдык. Баягы Нурбек Акановдун улагында. Ооба, ошондо ошол жерде бир тартылган бир жакшы видеосу бар келеде жүргөндөрү. Мындай аралашып, жакшы эле бардыбы? Ооба. Андан бери салындыбы, салына элекпи? Жок, андан кийин Ошол жерге эле бир алып барып салдың. Ооба, андан кийин алиги чаба турган бала эме, Россияга кетип калды. Полбан. Ооба. Ошо менен туруп калды. Кийин эч кимге бербедим. Ой, машалла. Ден соолугу, жеп ичиши, кароого мүнөздөрү кандай мунун, досум? Кароого мүнөздөрү жоош. Андай тиштеп тебе турган өнөрлөрү жок. Андай өнөрлөр жок. Жеп ичи, ден соолугу жакшы. Машалла. Бою канча бар, досум? 70тин үстүбү? 70тин үстү, кудай кааласа. Машалла. Мындай токуп неткенге, караганга, жетелегенге? Жетелегенге, мынтип караганга жоош. Мен өзүм аялым сугарып, жем чөбүн бере берет. Казыктар таза экен, төрт казык, а? Ушум төөлөнгөн нерсе жок экен, а, досум, а? Жок. Машалла, мынакей, бою башы, сыны башы зор экен. Муну, досум, немеси ушундайбы азыр? Мунун эти жукарактай көрүнөт же порода ушундай бекен? Рысактар. Бизде 28инде улак болуш керек эле, ошонго. А, Туран акенин улагына, а? Туран акенин улагына суутуп бастырып, ошондон да арыктап тартылып кетти, а? Ооба, ошого сууткан элек, анан тилекке каршы улак дагы токтоп калып. А, жакшы. Кайра багабыз эми улак азыр. Ама аттын сынында, мүчөсүндө сөз жок экен, а, бою башында, а? Жакшы бою бар. Шаты коюп мине турган ат экен, машалла. Атты бастырып көрсөтөлү эми, ака, эки жака бастырып, оң сол буруп, тегеретип, кичине Анан эмесин көрсөтпөсөк болбойт. Эме, Алтынбек, бул атка менин күчүм жетпей атат. Мындай чоңураак, алиги колунда күчү бар палбандар Миниш керекпи, а? Миниш керек. Мен күчүм жетпеди. Мен өзүм бою башым билесиң. Ачык эле сөз, тарбиясын мындай жакшы келтире албадым. Мындай айтканда, жакшы келтире албадым дегенде, азыраак минилип калдыбы, кандай? Азыраак минилди. Анын үстүнө атам ошо кунанында, пыштысында минди, эми көп минбеди алигинтип. Баягы өссүн деп, Көбүрөөк кийин асый болгондон кийин минилиптир да анда, а? Болду. Баягы жетпей, алигинтип кыйнай бергенден, койсо эми жакшы бир ээси чыкса, ошого берсем, анан тарбиялап алса. Ооба. Ошондо азыр жаңасы чыгып атабы, досум? Августта мен Россиядан келгенде азуу сайган. Эми мындайча Күздө сайган экен да? Күздө сайган, ооба. Көрсөң деле болот. Я, Россияда өзү күздө туулат деп уккан элем, ошо чын окшойт анда, аке, а? Болду. Анда азыр бул ошондо 4,5 жаш болуп калабы, аке, кышта туулган болсо, а? Жазга эми эки асыйга эсеп. Эки асыйга эсеп. Эки асыйга эсеп. 5 жаш дейт экенбиз да ошондо, а? 5 жаш, мынакей. Машалла, мынакей, 5 жаш кашкалары. Негизинен аттын сынында, мүчөсүндө сөз жок экен. Только, досум, тарбиясын келтире албапсың да, жакшы. Тарбиясын келтире албадым. Анан чындап күчүм жетпеди. Эми ошо бир haligi колунда күчү бар, мисалы үчүн, жакшы адамга тийип калат. Баягы болсо, атка көбүрөөк иш түшкөн адам көп минип, өйдө ылдый минип тарбия кылыш керек экен дагы, а? Көп Жакшы. миниш керек. Негизинен улакка салганда мындай тезгин менен барабы ат? Мен билбейм, мен бердим, ал кандай. Сен салбадың, короче, сен только палбандарга мингиздиң, а? Жеткизип апарып, ошо аканчтардын улагында ойноп келишти. А, жакшы. Апарасың деди, жүктөп апарып бердим, миништи. А, болду. Бирок, ака, бул улактын үстүндө путуң кайрылбаса керек, а, бул, а? Чоң ат. Ошол Өтө чоң ат. Улакта келеде жүргөн видеолор, бир видеосу бар эми, чала тартып коюшкан экен. А, жакшы. Эми күчү бар адам минсе, тарбияласа, кудай кааласа, Ат болуп кетет, а? Алган адам уят кылбайт. Только тарбия азыраак жетишпей атат. А, жакшы. Мунун баасын канча коебуз эми, досум? Эми мен 15 000 доллар дедим, эми сүйлөшүүлөр болот, эми кудай кааласа, сүйлөшүү жолдору болот. Жакшы кылып түшүп бересиң. Ооба. Жакшы. 15 000 доллар. Алигиндай доставка маставка деп айта албайм, эч жака алып бара албайм. Кааласа, үйгө келип минип, соодабыз келип калса, үйдөн жүктөп алып кете берсин. Болду. Алып бара албайм эч жака. Болду, ака, атты бери алып келсеңиз, бир жакындан дагы тартып коелу, ака, жанынан. Ана көкүрөк баштан буту колун тарт, буту колдору таза, жеп ичкени жакшы. Али бар жок нерсесине гарантия деп айта албайм, Алтынбек. Ачык эле. Жакшы. Токтото бериңчи, ака. Машалла. Сыны башы, мүчөсү зор экен ама аттынчы. Буту колдору жоош. Тээп иштеген аттары жок, а? Ооба, алигинде чокой бокой спокойно карматып байлатат. Жакшы. Машалла. Болду, досум, анда базарың берсин, жакшы сатып ал. Рахмат, досум, а.